Тил жактан, бул жактан, а. Алла ыраазы болсун. Ушу эл журт бар экен, элге ыраазычылыгымды билдирем, ыраазымын ушуларга. Ушу эл бар экен, кайгымды тең бөлүшүп, колунан келген жардамдарын берип отурушат. Рахмат. Сиздер аман болуңуз. Ассаламу алейкум, урматтуу токтогулдук бир туугандар, урматтуу кайрымдуу бир туугандар. Мына өзүңүздөргө маалым болгондой эле, мурда күнү кечинде өзүбүздүн баардык социалдык тармакта, WhatsApp социалдык тармагында ушул Султан акебиздин, Назгүл эжебиздин үйү кырсыктап калган боюнча маалыматтар келип түшкөн. Кудай буюрса, ушул жерде агаларыбыз, бул жакта мен өзүм Мирлан болуп, кечээ күнү жалпы ушул жетинчини көчөмө көчө ар бир үйлөрдү такалдатып кыдырып, бул жерден ушул алыста жүрүп жакындан кол сунган алыстагы мекендештер дагы, алыстагы бир туугандар дагы, баардыгы өз салымын кошуп өттү. Жана бизди ушул кечээ күнү жетинчиде, ушул жетинчидеги футбол ойногон жаштарыбыз дагы кечээ күнү бир турнирден 3000 сом ошол жактан акчалай сыйлап уткан экен. Ошону дагы ушул эжекебизге ыйгарабыз деп, ошол өз сөздөрүн айтып өткөн. Ушул жерде жалпы колдоо көрсөткөн бир туугандарга, алыстан туруп жакындан колдоо көрсөткөн бир туугандарга да Аллах Таалам эки дүйнө ыраазы болгон болсун. Бул апаат деген мындай кырсык айттырбай келет. Эже, сиздер да сабыр кылыңыздар, кайрат кылыңыздар, баардыгы жакшы болот. Мындан кийин жалаң гана жакшылыктар болсун. Ушул жерде колдоо көрсөткөн бир туугандардын баарына Аллах Таалам эки дүйнө ыраазы болгон болсун. Ассаламу алейкум.